Кийинки суроом Догдургүл Шаршеевна сизге. Сиз айттыңыз да баяндамаңызда 27 мектеп, жаңы мектептер ачылды дедиңиз да. Канча мектеп жабылды анда азыр бүгүнкү күндө? Иштебей калды. Бир да мектеп жабылган жок. Мурда ташып келген балдар жашаган жердеги айылдардагы мектеп жок, бирок балдарды ташып келген жерге автобустар берилип атат. Ал эми 100 бала окуган жерлердеги оптимизация чоң мектептердин филиалдарына айрымдары аралашып атат. Бардыгы 53, бирок бир да мектеп жабылган жок, бош калган жок. Сизге айтып коеюн анда. Базаркоргон районунда 4 мектеп жабылды. 1-октябрдан баштап бүгүнкү күнгө чейин иштебей турат. Номер 46 мектеп, номер 45 мектеп, номер 50 мектеп, жана 38 мектептер жабылды. Жок, иштеген иш токтоду. Маган азыр эле маалымат берип атат, кечинде эле сүйлөшкөм районо менен. Анткени Билим берүү министрлигинин чечимисиз алар жаба албайт. Бүгүн эмне үчүн айтайын сизге? Мен бул маселени көтөрөм дегенден кийин бүгүн уруксат беришти. Бирок 1 айга эле 1 ноябрга чейин. 1 ноябрдан баштап дагы жабыла турган болуп аталар. Эмнеге жабылат? Булар жанагы балдардын саны аздыгына байланыштуу оптимизацияга кетип аткан мектептери бар ичинде. Алардын аралыгы 4-5 километр болуп атат, 3 километр болуп атат. Автобус тоолордун жылгалардын ичинде мектептер жабылып атат да. Автобус берилип атат аларга. Качан берилет автобус? 1-октябрда жабылса, бүгүнкү күнгө чейин автобус берилбейт. Аким келип алып кетиш керек, анын баары берилген, акимдердин колунда бар. Аларга айтылган. Келип алып кетүү боюнча. Догдургүл Шаршеевна, номер 38 мектеп жаңы былтыр президентибиз онлайн ачкан мектептердин бири болот. Бардык условиясы бар. Ал эми условиясы жок жерге сиз бул мектепти жаап салып атасыздар. Ал мектеп менен сүйлөштүк, ал мектеп иштейт толугу менен, бирок ошол жерде дагы кошумча бала бакча мектепке даярдоо группаларын ачабыз деп сүйлөшкөнбүз. Зам губернатор жана аким менен. Догдургүл Шаршеевна, оптимизация деп атасыз. Канча акча үнөмдөдүңүздөр ошо 4 мектептен? Мага эсептеп айтып бериңиздарчы азыр. Кыргызстан боюнча 53 мектепти бүгүнкү күндө сунуш беришкен. Жергиликтүү өзүн-өзү башкаруу органдары менен. Бул жалпы комплекстик тапшырма. Мен сизге азыр так маалыматын бюджети менен берем. Бираздан кийин. Рахмат. Нурбек Өмүрбекович, чечимге киргизели ушул 519 токтомду 1 жылга токтоп туруу боюнча мен сунуш кылам, ошону киргизип койсок. Макул, сунушуңузду берип койсоңуз. Догдургүл Шаршеевна. Айзат Агадович бияқта да сунушуңузду берип, анан биз айтып алыңыз. Мектепке чейинки балдар бакчасында лицензияларды бересиздер да? Эгер мамлекеттик болсо берилбейт, жеке болсо өтө жөнөкөйлөштүрүлгөн гана билдирүү менен гана алат лицензия. Жеке менчиктерге, ошо жеке менчиктер боюнча айттым. Кыргыз тили кандай каралат ошол жерде? Барбы условия? Эрежеде бар, кыргыз тили сөзсүз болсун деген. Сөзсүз ал жерде өнүктүрүү стандарттары бар, 480 сааттык, ошонун ичинде кыргыз тили дагы милдеттүү түрдө аткарылышы керек, жана штат милдеттүү түрдө кыргыз тили. Бардык мамлекеттик бала бакчаларда кыргыз тили боюнча методисти бар. Сизге сунуш анда, сиз шаардын ичиндеги, Бишкек шаарынын ичиндеги жеке менчик бала бакчаларды бир өзүңүз кыдырып көрбөйсүзбү? Бир жерде дагы мен көрө албайтам, ал кыргыз тилинде ошол жерде үйрөтүп атканын, сабак өтүп аткандарын, жок дегенде жарым сааттык же 20 мүнөттүк. Жок болуп атпайбы? Жарайт, биз мектептерди кыдырдык. Лицензиянын берүү шартында ушул кыргыз тили сөзсүз болсун деген бир шарт коюп койбойсуздарбы? Ал милдеттүү эреже штатта. Бирок андай болбой атпайбы? Биз текшерели. Ошону протоколго киргизип берсеңиздер, ошонун негизине таянып текшерели. Дагы бир сунуш, ушул сөзсүз түрдө жеке менчик бала бакчалар, мектептер ачыла турган болсо, кыргыз тил боюнча шартты аябай мындай коюлса,